Ниет кылып, амин деп, үй издеген, жакшы көргөн инсаның менен сөзсүз түрдө бөлүшүп кой. Кереметтүү үй, 299 квадрат метр болгон, центральный канализация, баардык шарттары менен, кызыл кирпичтен салынган. Достор, бул жерди садик кылып, бизнес кылсаңыздар деле болот же болбосо керемет кылып жашасаңыздар деле болот. Сатууга чыкты. Баасы, достор, 320 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн ак босого, достор, мына Глобус, Глобустун могу маңдай тарабында эле жайгашкан болуп калат. Чүй көчөсү, 40 үй дарегинде, ар жак Архитектурныйдын кесилишинде сатылып аткан үй жайгашкан. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Асфальттанган жол, мындан 100 метр аралыкта. Өзүңүздөр көргөндөй, мына 299 квадрат метр, кызыл кирпичтен салынган, сыртында да өтө укмуштуудай кооздук, автоунаа кирүүчү отдельный ход, бул жагынан өзүнчө кириш. Анда эмесе ичин толук кандуу көрсөтөлү. Кире бериш, киргенден кийин эле баягы жаратылыш, мына кооздук, розалар, балатылар, кайыңдар, оң тарабын ала турган болсок, арчалар, мына жаркыраган. Бул жерде үй кызыл кирпичтен салынган, терраса. Эми сол тарап жагына өтүп көрсөтөлү, достор. Достор, бул жагын өтө турган болсок, автоунаа, эки автоунаа, үч автоунаа кенен бата тургандай бул жерде навес орун алган. Оң тарапта дагы жашылдандыруу. Участок болсо 6,25, 6,5 сотук экен, фактически андан да көп дейт. А бул жерге болсо атайын терраса салыныптыр, бул жагына айнек гана коюш керек, калганы кафелденип, уже даярдык бүткөн. Достор, бул жагынан сырткы ажааткана, андан сырткары склад и ошондой эле мына кызыл кирпичтен салынган 300 квадрат метр болгон үй. Азыр подвалы да бар экен, көрсөтөлү. Кафелденип, өтө укмуш кооздолуптур. Кире бериш, достор, киргенден кийин оң тарапта бир кичинекей бөлмө орун алган. Сол тарапка өтө турган болсок, абдан кенен болгон. Бул жерде бизнес катары да колдонсоңуздар болот. Старый Толчок, ошол эле Дордойго дагы жакын болуп кетет. Өзүнчө бир абдан кенен кроенный стол, бул жагына дагы столдор. Өтө турган болсок, подвалда дагы бир чоң бөлмө, тарапта дагы бир бөлмө бар экен. Айнектен кире бериш, андан кийинки ход болуп калат. Достор, киргенден кийин сол тарапка өтө турган болсок, мына эки терезе жайгашкан, кенен болгон, чоң отопление кирген, кухонный мебелдердин баардыгы чек-чеген, потолоктору бийик. Оң тарапка өтө турган болсо, эшиктер сапаттуу, кенен болгон. Бул жерде телевизорный зона, үч терезеден турган. Мына бул жерде зал, конок бөлмөсү, ламинат. Достор, сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде дагы өзгөчө фасон менен кыргыз бөлмөсү. Оң тарапка өтө турган болсок, эми бул жерден отдельный, бул жерде прачка жайгашкан жана ошондой эле душ кенен болгон өзүнчө. Бул жерде ажаатканасы өзүнчө. Экинчи кабатты көрсөтөлү. Кабат чыга бериш, бөлмөлөрдү бөлүүчү ушундай кенен болгон коридор. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде дагы, достор, өзүнчө туалет жана ошондой эле өзүнчө бул жерде санузел. Тарапта биринчи бөлмөдөн баштайлы. Бул жакта дагы жакшынакай болгон бир бөлмө, ошондой эле оң тарапта дагы бир бөлмө жайгашкан. Экинчи кабатка өтө турган болсок, абдан кенен болгон, бул жагында дагы бир конок бөлмөсү. Достор, ушундай мебелдердин баардыгы ушул жерде эмне тура турган болсо, бүт баардыгы калат экен, телевизорный зона. Анда эмесе оң тарапка өтө турган болсок, дагы бир детский бөлмө жайгашкан. Базар жок элдер доллар каналдарына катталып, лайктан басып кетиңиздер. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0705 10 26 16 номерлерине байланыша бериңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.